Bizge prezidentlik başkaru bolboydu eken. Başınan kanday kıyınçılık ötsö dagı kimisi bolbosun prezidentlik taktaga jetkende monstrga aylanat eken. Oşon üçün биздин өлкөдө президенттик чыраак угал туугандар парламенттик башкарууга өтүшүбүз зарыл. Парламенттик да башкарууну көрдүк, президенттик парламенттик да башкарууну көрдүк, жыргап кеткен жокпуз. Мен экөөндө тең көрдүм, экөөндө тең иштедим мынакей. Бул жерде үч баштуу бийлик болду буга чейин. Билесиңер, 10 жылда, акыркы 10-чу жылдан 20-чу жылга чейин. Парламент өзүнчө бийлик Demeli monstru olu aldı. Andayın hükmet, anan prezident özünçöle. Hiçbir mesele çeçmeyip birbirine şıltap, türtüp koyu öyle oturuverip buna 3 yılda bir kağız kavul alınmayan kağızlar var eken. Men gelgen de gördüm buna. 3 yıl aylanıp jüriyorken de birbirine hiç kim cevap gerçelikte albaydım oyununa. Paçkalap çan basıp çatkan diye suruşuna çeçilçü kağızlar da çeçilbeydiken. Antken koy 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 buğa men cevap verip kalbayın de öyle birbirine türtü verip arşivde çatkan dokumentlerde biz çıldırdık aldık amına ki. Hazır bolsa buna Президент менен парламент өкмөт өкөнүн эмес аппараты бириккен. Бириктирген биз дагы азыркы маселелер бир сааттын ичинде кээде токтомдор кабыл алынат. Оперативдүү түрдө. Мына ошон үчүн азыр алдыга жылып кетип атканыбыз, жолдор салынып атканы, мектептер салынып атканы, армиябыз күчтөнүп атканынын бардыгы мына ошонун пайдасынан болуп атат мына. Жоопкерчиликти бир кишиге бергенде балким мурдакы качып кеткен президенттерге деле ушинтип эле жоопкерчиликти толук мойнуна илип койсо алар деле балким кой жоопкерчилик менин мойнумда деп ичинен болбосо да сыртынан болбосо да ушу ичинен күйүп бышып балким качпайт беле деген ой кетти да менде. Анткени жоопкерчилик менде болгондон кийин күнү түнү уктабай чыгат экенсиң бир орчундуу маселе болгондо. Министрликтерди койгондо ушул коп койгондон кийин мен ушул элдин алдында жүзүмдү кара кылбаса экен, ушул министрликти тартып кетсе экен деп ойлойт экенсиң. Çegara meselesinde künü tünü de ve uktava şu benim oyunumda deyip gelip büt, kabinet ministrifti çoğultup deputatlar da çoğultup alıp gerekli ücrede uşun tüm işteydi kesin. O ertenki günü şu eldin aldığında gelecek muğundun aldığında şu bir karatamga menen kalbasam eken deydi kesin. A murunku üç başlı birlikte olsa birbirine türtüp prezident göşögönün ardında turup alıp başkarat uğurdagan özü a cevap bergen primer ministri olup kalçı. Oşon üçün akırkı 30 yılda 35 primer ministri almaşılıp baya. Анан парламентке шылтап койчу. Ошентип эле бири-биринен жоопкерчиликти кача берчү. Мунун жемишин көрөсүздөр Кудай буйурса. Ушу жакынкы эле алдыдагы келип аткан 5-6 жылда көрөсүздөр. Анан айтпадыңызбы сенден башка кандай президент келип калат, ким билет аны деп. Да туура эле айттыңыз, бирок кандай президент келсе дагы жеке кызыкчылыгына, жеке чөнтөгүнө иштеп уурдай турган болсо, кыргыз эли алакандай элбиз. Бири-бирибизди жакшы тааныйбыз, билебиз ким эмне менен дем алып кайерден уурдап атканын. 3 президентти кууп чыккан эл 4-чү президентти да кууп коет 1 жылга жеткизбей аны. Көрбөдүкпү? Кыргыз элин эч убакта алдай албайсың.